Balanın мыйзамда өкүлү гана катышканга укуктуу да. Бул деле баланын бир тайнасы да. Сиз баягы көчөдөн келген эле бирөөгө баланын жүрүм-турумун сабагын айтканга мүмкүн эмес да. Анын өзүн секретность дегендер бар да. Ошого мыйзамда өкүл эле катыш керек. Айлыбызга кызсыз адвокаттар келип, бизге адамдын укуктары тууралуу кеңири маалымат берди. Мен өзүмдүн миграция боюнча суроолорум бар эле. Суроолорумду берип, Динара эжекеге өзүмө кеңири маалымат ала алдым. Буюрса телефон аркылуу байланышып, өзүмдүн проблемаларымды чече алам деген оюм бар. Менин 6 балам бар. 6 балам ошол 6 балам 6 эмеде да 3 балам Bir balam çoğun atasının familiası da. Küyümdün çoğun atasının familiası da. Alemi iki balam atasının adı da. Alemi üç kişinin baldarım olsa özünün çoğun atalarının familiası da. Uşul baldarımın dokumentlerini bir de kılış için kılığı maksatında kanday kılsam eken degen bir de kılsam bu degen maksatta uşul advokatlardan özümü kengirim almat aldım. Турган болсок, баягы чектен Тажикстан менен чектеш болгондуктан жарандык маселеси көбүрөөк. Ошо Тажикстандан чыккан этникалык кыргыздар жарандык ала албай жүргөн маселелер менен кайрылып атышат. Ошондой эле азыр бул актуалдуу маселе ошо жер маселеси. Көп жерлер ошо кыргыз деме аныкталган эмес чек ара. Ошондуктан жерлердин үйлөрдүн документтери жок. Ушул боюнча дагы көбүрөөк кайрылышат. Айылдык калктын ушу пассивдүүрөк да, өзүнүн укугун үйрөнгөнгө, өзүнүн укугун коргогонго, баягы райондун центрине барыш дагы көбүрөөк кыйыныраак дагы. Ошондуктан чечилбесе чечилбесин деп бир эки баргандан кийин барбай коюшат. Ошондой маселе болбосун деп келип жардам бергенге аракет кылып атабыз.